Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кубар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, жылкы ышкыбаздары, саяпкерлер, чабандездер, балбандар, амансыздарбы? Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Тажы кышлак айылында турабыз. Бүгүн кайрадан эле Неэматтын үйүндөбүз. Экрандан алыстабай байкап туруңуздар, кара атты минип алыптыр. Бүгүн 19 апрель 2022 жыл. Кайрадан эле эфирде Неэматилла. Мына атты байкап туруңуздар. Жакса, Неэматилла менен байланышып алып каласыздар. Мына капкара жоон атты минип, пайпактарды кийгизип, кызыл скотч менен скотчтоп, атты чыгарылышка даярдап коюптур. Неэмат, ассалому алейкум. Келин. Келдик. Ден соолуктар жакшыбы? Иштер жакшыбы? Болуп атабы? 2-3 күн мурун келип тартып кеттик эле. Мына кайрадан чакырыпсың. 1-2 күн мурун кайсыл ат чыгардың эле? Эмне деген ат? Атасы Полша, энеси Карабай деп чыгардым. Ушул жерде чыгарганбыз да. Чыгардым, аке. О, ат эмне болду? Каяка сатылды? Өзүбүздө калды, аке. Бир Жалал Абаддык бир братан барды, жакшы сүйлөшүп жүргөн, ушуга бердим, аке. Жалал Абаддык акелериңе бердиң. Ооба, ошо акемге бердим. Менчик кылып алам деди, бер экем деди, бердим, аке. Энчиге алдыбы? Менчик алды, аке. Ол да ушуга окшош капкара ат эле. Ооба. Так, бул дагы жоон жоон ат экен, а, жаныбар. Кайтарчы. Бул ат тууралуу эми токточу, маалымат берчи. Биринчи дене мүчөлөрүнөн мындай тартып көрсөтүп өтсөк. Жоон экен, а, мына көкүрөктөрү дагы кең. Жоон. Мурдунда ам кичине агы бар экен, э? Кичинекей, аке. Мындай кичине билинер билинбес кашкасы бар экен жаныбар. Так, токтоп тура берем. Мындай дене мүчөлөрүн жакындан алайлычы мунун. Байпактарды кийиптир, скотчторду ороп. Буту, колу, ден соолугу кандай эми аттын? Буту, колу таптаза, аке. Ден соолугума сыртына чыгып турат, аке, атты. Үстү ток, аттын курч эле, колго жоошпу? Колго жообас, аке. Ат курч, аке. Курчпу? Ооба, курч. Ат чабам көрөбүз го. Чабып көрсөтүп бересиң. Көрсөтөбүз. Чабылып жүргөн ат бекен бул? Аке, чабылып, үйүрү бар деп берди, аке, мага. Бул үйүрү бар деп берди. Үйүрү Бул эми бар. кайсыл жерден келип калды ат, мына жоон ат? Ошо өзүбүздүн бир братанды ат, аке, бир сүйлөшүп жүргөн мамилабыз бар аке. Берди, аке, пайдалан экенди. Жакшынакай пулга алдым, аке. Биз. Пайдалан деп мындай көрүп жүргөн эле атың алыпсың да. Өзүм көрүп жүргөн атыбыз, аке. Буягына бурчу мына көкүрөктөрүнү. Токтоп тур эми. Эми ушундай бастырчы, мына чукурга түшүп калды окшойт ат. Бастыра бер. Атты мына басыгын көрүңүздөр. Кайтарып эми секин бастырып. Мына туяктарын дагы көрүп, эми атты ошондо азыр, Неэматилла, Ооба, аке. чаап, кайсыл жака чаап көрсөтөсүң эми? Ушул жактан чабабыз да, буяка кылып эле. Эки жака чаап көрсөтөсүң атты. Ат улагы чабылып жүргөн ат, ошентип алынган. Мен ам алдым, аке. Ошентип алынды. Эгер чабылып жүргөн эке, коркпой бере бер деди. Мен, аке, гарантия берип сатпайм, аке. Аттын эми бою канча чыгат экен, бою? Бою 1.60 менен 65 ортосунда, аке. 1.60 65тин аралыгы бою. Ооба. Эми бул жоон аттын породасы кандай экен? Аке, Карабай деп берди, аке, мага. Карабайыр деп берди. Эми мурда аттын ээси башка эле. Эми сага өтүптүр аттын ээси, сен да акчаны санап бергенден кийин сен бааны өзүң коесуң, кудай буюрса. Эми будан бияка атка сен жооптусуң дегендей да. Атты айданда мындай поворотторун көрсөт, анан бир биринчи жеңилдигин көрөлүчү аттын. Кое берчи. Мына атты байкап көрдүңүздөрбү? Кыска аралыкка чаап көрсөтүп жатат мынакей. Күлүктүгүн дагы байкап көрүңүздөр. Болду, болду, көп көмөк кылбай эле кой. Мына көрдүк. Атты көрүп байкадык деген, Неэматилла. Ооба, аке. Эми поворотун дагы бир көрсөтүп койсоң, мындай көрүүчүлөрүбүзгө. Болду, болду. Токтоптур эми. Атың жакшы экен, мындай жоон жолпусу, өзүнүн дене мүчөлөрү өзүнө жарашкан ат экен. Эми баасына токтолбойлубу, баасы канча экен? Aka, men 4000, 5000 deyman, aka. Sota turgan qilib эле айтам, aka. Максат сатыш керек. Maqsad sotish, aka. 5-4 so'm bo'lsa эле bo'ldi, aka. Men ham olganman, aka. Чайчака. Ооба, чайчака чыкса эле болду. 3,5 кам бар, aka, кичине. 3500 Ооба. доллар кеми бар аттын. Ооба. Андыктан номериңи айтып өт эми, кайсы номерлер менен байланышат? 996. +996. 999. 999 менен. 08. 08. 80 96. 80 96 номерине байланыша бересиздер. Оозу жумшак эле экен. Ооз жаман жумшак, aka. Жумшакпы? Ооба. Анан дагы бир сурай кетчү нерсе да. Так, мунун эгерде биздин коңшу мамлекеттерден ала турган болсо, доставка барбы? Доставка кылып беребиз, aka. Ооба, пулуну берсе, доставка кылып беребиз, aka. Портто сүйлөшүп берем да, aka, мен дагы. А, сен дагы бирөөгө доставка кылып, акчасын неме келишсеңер, кылып бере бересиң. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар.